На Азербайджа Гинг Джуб, Леонид Ли, жена Адисы Төлебаев. Леонид Ли был гук мелеменен, кара чулокшым гию алган ылдыжанда ак үңі бар, алеми Адис Төлебаев был кара мелемен чыккан мушкер. Бұлар 67 килограмм салмақ чен бірдігінде. Ой-о-о, көріністерім да. Түс соққы есепті ашты, қалыс нокдаун деп есептеді. А бірок, бұл жерде ұшыл Леонид Ли ешқандай нокдаун талған жоқым деген пікірде. Азыр болсам, ұшын деп екінші. Екінші деменен қайрадан өзін ұлдамдығын үстемдігін тағырағы көрсеткен әрекет қолатады. Леонид Ли шул алғашқы ұлдығы жаққа түсі құн өткөр алғаннан кейін біраз ардына түшкен сияқты. Қараңызды ақшы мұна қайрадан шул түптіс ұлдығы жақты көзде ұзатқан соққылар өз мақсатына жетті жатады. Жена Леонид Линин азыр тезесіменен бір чауыл өз мақсатына жетті. 67 килограммдағы мүшкілер азыр өте қызықты баштады. Тайбоксында бір өзгөчөлүк албетте мында партер жок, жалаң туруп беттешесиң, тагыраага партерде иштебей. Ушунусу менен дагы германдарды өзүнө тартып турат. Лоу киктерде үстөккө босток ишке ашыра баштады Леонид Ли. Азыр болсо мына Леонид Ли буту менен өтө жакшы иштегенде. Өтө жакшы иштесе, ошол эле учурда Адис Төрөбаев колу менен жакшы иштеп атат. Албетте кол өзүнүн максатына бат жетет, себеби аралык кыска. Бирок тайбокста ушул өтө таасирдүү соккулар бар бут менен жөнөтүлөт. Байкасаңыздар, Леонид Ли бутка көбүрөөк иштеп атат. Мына азыр мидл кик, ага чейин лоу кик. Негизинен тайбокстун өзүндө бул аталыштар башкача, бирок аны албетте биз күндө тайбокс баяндап отургандан кийин ал буюрмандарга да толук түшүнүктүү болбойт, жана биз деле андай деңгээлде эмеспиз. Мына азыр караңыздарчы, чыныгы кол менен узатылган соккулар Адис Төрөбаев тараптан. Мына жеп сыяктуу соккусу өзүнүн максатына жетип атат дагы, андан кийин бир эки серияны кошуп ийгенде ошолордун баары таамай тийүүдө. Адис Төрөбеков Төрөбаев, кечиресиздер, Адис Төрөбаев бул Батухан спорт клубунда машыгат. Арген Керимбековтун шакирти, өзү 19 жашта. Мына буттар кошула баштады. Эми гана өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны тапты азыр Леонид Ли. Анткени ага чейин ушул өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны таба албай жана адаптация боло албай жаткан учурда Адис Төрөбаев бир нече таасирдүү соккуларды, бир нече эмес, бир топ эле таасирдүү соккуларды ишке ашып ийген. Адис Төрөбаев ал тай боксу боюнча, ушул муайтай боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону. 1999 жылы төрөлгөн, бою 1.80 м. Азыркы сокку жакшы аткарылгандай болду эле, бирок албетте Адис Төрөбаев абалды толук көзөмөлгө алып турган. Мына ошондо мына Адис Төрөбаевдин бою 1.80 м. болсо суу болуп калыптыр. Ринг суу болуп калыптыр, тазалап койсо жакшы болот эле, анткени булар жерде жатып иштебейт, жалаң туруп, андыктан керектүү учурда буттайып кетип кулап сокку өткөрүп алсаң анда андан өткөн калыссыздык жок болуп калат болуш керек. Адис Төрөбаевдин бою 1.80 болсо мына Леонид Линин бою 1.78 м, андыктан бойлорунда кандайдыр бир чоң деле айырма жок. Охо, мына Леонид Ли агрессивдүүрөөк өткөрө баштады экинчи раундду, бирок ал азырынча өзүнүн результатын бере элек. Жоон санга ошол замат тулку бойго мына таман менен, эгерде таман менен
башка же бетке соққы ұзатып кетсе, анда бұл қадымкедей шылдыңды болып есептелет атандашын. Бұл тайбокстағы ештерді жазылбаған, бірок шыншалық бір өзгөчі сөз болу тұрған. Мысал үшін волейболды соққы ұзатқан чүрда башқа тейсе, бір тоқ өчейін сөз болу тұрған сияқты өлем, ұшыл егерді таман менен бетке башқа тейіп кетсе, ұшындай бір жағымсыз көрініш болу есептеледі. Тишқа өтшіп қалды. Леонид Линин. Леонид Ли бұлдағы тайбокс бойынша Қырғыз Республикасының чемпионы. Екі өтін чемпион, бірақ арқайсы жылы чемпион болышқан. Леонид Ли 2002 жылы. Төрілген 17 жашта. Да, Гөк Мейлейчен 17-де, әлеме қара мейлемен бетте шыққан қызыл Чолоқ Шымшан алып. 3 жашқа ұлу атандашына қарағанда. Шындап келгенде 2 жаш, 2 жарым жаштың тегерегінде ұлу. Мұнда үшірді әлбетті бұл 2 жаш қадым кеде өзінің тәсерін береді. Ахилес спорт клубында. Башығат Александр Кананенканан. Шакирти Леонид Ли. Спорттың шеберлігіне талапкер. Өте қоғыз. Беттешті. Бізге тартулы оды. Қана біраз тай музыкасын ұрғағында беттешті. Беттешке назар салып көрелі. Шындығында мына ушул музыка кадимкидей кошумча атмосфераны жаратып турат. Жана беттешке өзүнүн кандайдыр бир динамикасын, өзүнүн темпин кошуп берет деп айтсак болот. 67 килограмм салмактагы бул мушкерлер Леонид Ли менен Адис Төрөбаев өтө сонун 2 раундду бизге сунуштады. Азыр кайрадан секундантар менен бир сыйра кеңешип алып чечүүчү раундду башташат. Жаш Кыргызстандын келечекте желегин көп жерде желбирете турган мушкерлерибиз. Демек колдорундагы ушул жанагы атайын байланган мункон аттуу апраджат аттуу демек байлангандар да чечилип калган экен. Жана ушундай эле мына биз ушул таман менен эгерде бетке тепсе башка тепсе деп айтып аттык эле. Булар тайбокста анын философиясында ушул баш эң сыйлуу жер болуп эсептелет. Албетте анткени азыр сол кол менен узаткан сокку Адис Төрөбаевдик Леонид Линин сол оң жагына тамай тийди эле. Ушул баш баарынан бийик тургандыктан ал сыйлуу деп эсептелет дагы. Тайбокста эч качан ушул рингке кирип аткан учурда аралап киришпейт. Алар дайыма ушул рингтин өйдө жагынан өтүшөт. Анткени алардын башы кимдир бирөөдөн ылдый болуп калышына жол беришпейт. Ошондуктан алар өтө эңкейип ылдыйлап таймаш өткөрүшпөстөн көбүнчөсү мына тикесинен тик туруп жада калса чыныгы мына ушул тайбокста легендага айланган мушкерлер алар баштарында эңкейтпейт оңой менен, жаактарында жаап олтурбайт. Өтө көп сокку өткөрүп алды Леонид Ли. Адис Төрөбаев тайбоксту кадимки эле бокска айлантып салды десек болот. Соккулардын баары мына кол аркылуу өз максатына жетип атат. Эми албетте кол менен бут тирешкен учурда кол ылдам болгондуктан артыкчылыкка ээ болуп кетет. Леонид Ли бутун иштеткенге жетишпей атат. Бутун көтөргөнчө эле анын ага Победа на Кыргызстан! Төрөбаев Азиз!
Адис Төрөбаев ошентип техникалык нокаут менен жеңишке жетти. Куттуктайбыз чындыгында өтө жүдөттү Леонид Лини, анын ушул башын кадимкидей камалууга алды дагы үстөккө бостук соккузатып атып ошентип техникалык нокаутка жөнөттү.